Дербень. Ассалому алейкум, жигиттер, силер менен Ар Кыргыз. Буюрса, бүгүн Арк 9 түнүбүз оюндун баштаарынын алдында айтып кетейин, жигиттер. Бул видео мен жана тарткам, бирок жакшы болбой калды. Үндөрү башкача болуп чыгып калды. Азыр оңдоп койдум. Буларды жакшы, буюрса, сону. Билесиңер, баягы мен видеодо эмне кылганбыз? Баягыда видеодо биз Фио менен үйрөткөнбүз жана кый жазатканды үйрөткөнбүз. Анан кийин эмне? Анан кийин биякта биздин грядкаларыбыз бар, э. Грядканын ичинде эмне бар? Наркотик бар. Наркотик көп жасасак, эмне болот? Динозавр көп болот. Так, жигиттер, бүгүнкү, буюрса, биздин видеобуз жанагы үңкүр деп аткам. Мен мурда эле айткам силерге үңкүр деп. Ошо үңкүргө бүгүн киребиз, жигиттер. Буюрса, эми аякта эми жанагы аябай коркунучтуу болот аякта, азыр айтпай эле коеюн, анан сага кызыктуу болсун. Азыр көрсөтөм. Так, могуларды алып коебуз, э. Так, буну алабыз, буну дагы алабыз. Экөөнү алып коебуз. Биздин грядкага салабыз. Так, могу Фио мини. Мына жаныма эле келип атат. Так, муну токтотуп коелу азыр. Стоп. Так, Фио мини уровень көтөрүп калыптыр. Муну уровень көтөрүлүп калганда, жигиттер, жанга бересиңер, только жанга. Ошондо батыраак эмне болот? Батыраак кый чыгарат. Монда ак жемиш болот, жигиттер, стимбер деген, ошону басып турасыңар, билесиңер, а? Баягы видеодо көрсөткөм. Жанагы отургучу могу седлосунун үстүнө минтпей койгула, баспай эле койгула. Бассаңар, үстүнө секирип отура берет, анан өзүңөргө неудобный боло берет да, короче. Дербень. Так, буга салабыз азыр биздин компостторго. Могу жаман карап тур, азыр пишейт берип атат, мындайраак туруп турчу. Так. Так, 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 так. Мындан коебуз азыр. Могуларды салып коебуз, могу кыйларды. Кыйлар айланат жанагы чоңгорго, э. Могулар айланат. Калгандарын баарын эмне кылабыз? Бияка салып коебуз. Так, кайсысы аз, ошого салабыз. Так, буга да салабыз. Буну алтоону алып коебуз. Всё. Так, үйгө барабыз. Так, үйдө эмне бар, үйдө эмне бар? Бизде дагы эме, факел жасап коюш керек азыр үңкүрдүн ичине кирип аткандачы. Так, үңкүрдөн бизге мында хитин керек көбүрөөк. Анан кийин ичинде ящиктер бар дагы. Мен силерге азыр көрсөтөм. Булардын баарын салып коеюн бияка. Салабыз, кырчы, уже канча наркотик болуп калды? Уже 500, 500, кырчы. Көптөн көптөн жагы, ошон үчүн көбүрөөк коюш керек да. Биякта не обязательно ошол жанагы могу туруп атпайбы, наркотикчи, ошол наркотикти, жалаң наркотик тикпей, ошол жанына мынакка бир, эки, үч, төрт, беш минут кете берет да. Ошол жака силер жанагындай жүгөрү, картошка, дагы көп нерсе бар, жемиштин түрлөрү, ошолорду салып, бияктан эле өстүрсөңөр болот, жигиттер. Чоң ферма кылсаңар болот да. Так, кеч да кирип баратат азыр. Биякта карап коелу. Бизде, так, 49 стрела бар экен, э. Так, могулардын уровень көтөрүп коелу. Бир сыйра карап коюш керек. Сырт жака да чыгып атканда бүт нерсени карап коюш керек. Ичинде эмне бар, эмне жок, бүт нерсени карап коюш керек. Десем, эмне болот? Кормушканы да караш керек да. Ошол нерселер, эмелер азайып кетсе, динозаврлор ачкыдан өлөт, жигиттер. Так, азыр бат баттан эме кылып коелу. Наркотиктер жасап коелу. Могулар эскирген эттер жөн эле калтырбаш керек, жигиттер. Эскирген эттер да жок болуп кетет өздөрүндө. Так, бул наркотикти алабыз да. Так, могу штукка салабыз. Салдыкпы? Всё. Сегиз штук алдык, жасадык, кеттик. Жасала берет, жигиттер. Биз бат баттан чуркап тияка бара коебуз. Так, мында салып коелу кереги жок нерсенин баарын. Так, анан кийин кровать эме алып койгула, жигиттер, мындай спальник алып койгула обязательно. Анткени аяктан бир жолу эмес, мен уже 15 жолу өлдүм болуш керек, жигиттер, чын, видеону тартардын алдында. Так, жигиттер, мына алдым мен. Экөөнү жаратып коюш керек резко эле, сразу эле. Запасной керек, бат эле сындырып э, билесиңер. Бирөөнү алдыга кыртабыз азыр көрөт э. Так, калганын баардыгын бияка салып таштайбыз. Эми кеч кирип, азыр капкараңгы болуп көрүнбөй калбаса эле, азыр жолдо эле бат баттан кете коебуз, чуркай коебуз. Так, арбалет даяр, буюрса. Жана кеттик, дерзкий музыка коюп. Азыр эмени, так, биякта мунун эти бар, бүт даяр болду, жигиттер, мына, буюрса. Жактан лайктан басып койгула, жигиттер, лайктан басып, комментарий көп көп жазгыла. Эгер мен менен сүйлөшөм десеңер, Телеграмым бар, Дискордум бар, жигиттер, ошого кирип эмне кылгыла, жазып, лайк басып, комментарий жазып, жана мага жанагындай эме кылсаңар болот, жигиттер. Кандай видео тартышым керек дагы, силерге эмне жагат, ошол жөнүндө айтасыңар, жигиттер. Ошол нерсени биз аткарганга аракет кылабыз. Азыр могу жерден зык түрдүрүлөт, анан кийин дальше өңкүргө жеткен улантабыз, жигиттер. Так, жигиттер, мына, буюрса, жеттик, жигиттер. Мына, өзүңөр көрүп алгыла, сырт ушундай болот, жигиттер. Раптор менен киребиз азыр бат баттан, анткени азыр жөө кирсек, о, бизге өтө кыйыныраак болот. Андан кийин дальше азыр көрөбүз. Так, мындай киребиз. Так, акырын эки жакты карап эметпесе, ичинде эмне бар билесиңер э? Ичинде скальпелдин баары, анан кийин жанагындай пауктар бар, жигиттер, жөргөмүштөр, орусча айтып бере коеюнчу, жөргөмүштөр, жигиттер. Так, анан абайлап эки жакты карап коюш керек. Жыландар да бар болуш керек, жана титанобоа деп коет, жигиттер. Алар эки үч жолу чакса, сен уже уктайсың да. Бирок анын бизге кереги жок, жигиттер, биз уктабаш керек. Бу да ичине кирип, бизде тиги артефакт деген нерсе болот, жашыл, биякта жашыл бирөө бар, дагы көп нерсе, дагы көп эмелер бар да, пещералар, жигиттер. Аларды буюрса видеолор болор, ошонун арасында кошулуп кете берет, буюрса, жакын арада. Бүгүн биз Арк 9-ду ошол үңкүр менен, буюрса, бүтүрөбүз. Биринчи үңкүр менен да эми бүтөт ушу менен, буюрса. Так, мындайраак барабыз, мындайраак барабыз. Так, оңго, солго, оңго, солго барабыз. Так, ушул жерге жетип калдык, жигиттер, жетип калдык, жетип калдык. Так, могу жерден уже караш керек тегеректи. Уже скорпион жолукту бизге. Мындай болот скорпион, буну басабыз да, үстүнөн секирип жей беребиз, жигиттер. Эчтеке кыла албайт, көрдүңүзбү? Эчтеке кыла албайт, бизге оңой болот еще бизге. Так, эт да кошула берет, эттин көбү нечти эле, аларды ыргытып таштайбыз анан кийинчерээк. Так, биякта эмне бар экен? Тегеректи тазалабасак, жигиттер, өзүбүзгө кыйын болот. Дагы скорпион, дагы секирип, үстүнө дагы иштей беребиз. Эң жеңил вариант ушул да, жигиттер. Раптор менен кирип, бат баттан эмне кылабыз, өлтүрүп салабыз. Дагы жаңы страшный нерселер да бар да мыяктачы. Жөргөмүчтөн бөлөк, жөргөмүч, мына ушу жөргөмүчтөр каптай баштады. Монтип эле өлтүрүп коебуз бат баттан. Эмебиз деле кетпейт, жаныбыз деле, билесиңер э, өзүбүздүн эмелер кетет жанагы раптордун. Стаминасын карап турабыз, жигиттер. Бул жерде лишний этти ыргытып таштайбыз. Эгер жаны азайса, монтип берип коебуз, көбөйүп калды уже. Так, катуу, ой, ушу жакпайт да, катуу берет да ошентип иштегендечи. Өз оюм ушундай, жигиттер, катуу берет. Так, тегеректерди карайбыз. Жүргөнчү тура коебуз монтип. Все. Так, дагы алдында жылдыз турат, жигит. Ошол жылдызды, ал эки жылдыз турган, бирөө кичинекей, бирөө чоң, жигиттер. Ошол көтөрүлүп кетсе до конца, уже дальше токтотуш керек, жигиттер. Антпесе эмне болот? Динозаврдун уктап калат динозавр. Так, мындай ящиктер бар, жигиттер. Ящиктердин ичине карасаң, жакшы нерсе бар, алынып берет. Кээде мына темир арбалет, дагы көп нерсе, чертеждер чыгып калышы мүмкүн. Ал өтө редко чыгат, жигиттер. Так, эмне бар экен? Абайлап, абайлап тегеректерди карап алсак, жаман нерселер бар. Скорпион дагы, азыр секирип үстүнө өлтүрүп коебуз. Биякта уже кошуна достору келди, баардыгын батыраак өлтүрүп коебуз. Жабылып кетти. Опа, катуу ой болуп баратат да. Арттан мынтип жылып ура берсең болот. Силерди скорпион тимистеш керек, чакса жаман болот. Ошо экинчи толуп барат. Аттарды бияка калтырып коебуз, укташы мүмкүн. Так, эми экөө эле калды го, батыраак өлтүрүп коелу. Все, дагы бирөө калды. Азыр раптор соттойт, жигиттер, өзүңөр көрдүңөр, алдына жылдыз толуп кетти, уже автоматически уктайт. Так, буну стоп кылабыз, жигиттер. Азыр өзү эле уктайт, азыр коюп кетсем билем, раптор кыйынчылык болду, сен укташың керек болот. Стоптойбуз, нейтрально коебуз. Так, мындай кычтап коелу. Мындай ящиктер бар, жигиттер, обязательно ичин карап койгон. Мына, көрдүңөрбү, беш стрела керек да бизге. Биздин алдыңкы видеолорго буюрса кирип, кетип, баарын калтырбай, ар бирин карап чыккыла. Так, керек ушундай кереги жок нерселер чыгып калат, жигиттер, бирок арасында бар по любому обязательно карап койгула. Так, могу керек, транкулющий деген. Так, бияктан эмне бар экен? Опа, мына могу нерсе жаман да. Ушуну сен абайлагыла, жигиттер, могу жашыл эмес тийсе, өлүп каласыңар. Сколопендра деп коечу эле. Так, мындай алып келебиз жарык жака. Уже броня эмнеси туруп койду, каяка түшүп калып кетти? Бизде жардам бересиң. Ошо өлтүрүп койдум. Буюрса, эчтеке көрүнбөйт, просто азыр карап тур. Жаман оор болуп калды, сен азыр уктайсың ушул жерге. Бир аз күтө тур, азыр мен келем. Карап коебуз. Биздин эмебиз сынып калды, жигиттер. Муну, ой, мен жанагы уже өлүп калгам, жигиттер, мен силерге айткам. Ошол вещилерди буюрса кайра алып алдык. Главный, убагында келип алыш керек, жигиттер. Бул жакта эмне бар экен, көрөбүз. Тегеректи абайлап карап алсаңар, өтүнүч. Паук деген мындай нерселер көп. Так, балта жакшыраак, балта менен ооруп. Көзүңөр жаап иштетип, жигиттер, могу зелень свет турбайбы, жигиттер, ошол силерге басканыңар кыйыныраак болуп коет, а так мындай эчтеке деле болбойт. Баарын тазалап иштейбиз. Мындайраак коюп алсам, жакшы нерселер болбой атсам. Кеттик. Так, мындай доңуз болот, жигиттер. Бул доңуз жанагындай кыйдап атпаймынбы, жигиттер, ошол нерсени бул да кылып алат да, компосттун ордуна кылып алса болот, жигиттер. Бул жака барасыңар, бул жерде бизде эме турат, артефакт турат, анын арасында жер күмүштөр бар экен. Бир удар калды азыр. Все, атат. Аткан секирип койсоң, тийип алып, кээде тиет да, ошондой. Так, бомба өлтүрөбүз. Все, кеттик. Артын тазалап, артыңарды карап койгула. Дагы бирөө келатат э. Сени эчтеке көрүнбөй калган жакпайт да ушул баткактан. Скайптан. Все. Так, алды. Йо, жылан да келип калдык го, жигиттер. Йо. Ушундай да, жигиттер, тегеректерди бир аз карап коюш керек эле, мага капкара болуп эчтеке көрүнбөй калды. Мейли, азыр кайра келебиз. Эшилер согулуп. Раптор да калып калды, жигиттер. Мейли, жана спальникти сыртка кое коюш керек да, унутуп калыптым, жигиттер. Өзүмдө күнөө. Өзүм ушундай болот, өзүңө ташып атасың да. Караңгы, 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 эчтеке көрүнбөйт го мындай. Эчтеке көрүнбөйт го. Могу эмне болуп калды? Так, эми азыр пат паттан броняларыбызды буларды оңдой коебуз. Ремонтко волокна керек экен э. Волокнобузду түгөнүп деле калыптыр, анан кийин жасап алабыз да волокна. Вообще жетпей атат волокна. Мейли, азыр мына коюп отурайын. Калганы бат баттан түшкө коебуз. Так, даярбызбы? Мына раптор бияка келип калат, жигиттер, коркпой эле койгула, ичинде вещилер бунун ичинде калып калат. Көрдүңөр э? Бизге только жана артефакт менен ичиндеги эмелерди алып калыш керек. Силерге бул жанагы телепорт сыяктуу болот да, жигиттер. Раптордун ичине жанагындай ресурстарды саласыңар, жигиттер, монтип элечи. Салып туруп, бул менен кошо келип калат да, жигиттер. Бул эң жакшы нерсе да. Бирок жана жакта мен 500 бур эле кетти, эме калып калды, хитин. Азыр ушул жака чуркай коюп, кайра кирип ала коебуз, жигиттер, э. Так, мына эмне салып атам? Муну алабыз, салып коебуз жемиштерди. Так, буларды салып коебуз. Жанагы мынакта сынайын деп калгандарды алмаштырып коебуз. Эми жакшы нерсе да, жигиттер, ошол. Эмелерден түшүп калат броняларчы. Биздин азыр бронябыз өтө слабый болуп атат. Буюрса, кийинчерээк уровеньдер ушинтип көтөрүлөт атат акырын, бирок ага мен албай, башка нерсе алып атам. Ошол уровеньдер жакшы үңкүрлөр бар да. Бир мен деле көп деле үңкүрдүн ичин деле көп деле беш колдой билбейм, жигиттер, бирок бир аз билем. Так, азыр жана өлгөн жерге батыраак барып коебуз. Салып коеюнчу, салабыз бияка. Бузулган нерсе, сынган нерсенин баарын. Так, карап турабыз, кайра иймебиз. Ичинде ушундай эме көп да, жигиттер, мындай айткандачы, майда чүйдө көп да. Ошол үйдүн ичине калып калсаң, ушинтип, мисалы, азыр телепорт келдим да, жигиттер, телепорт келдимби, уже мияка уже салыш керек болуп калат. Эт сет, дагы мамлекеттердин баары бар. Ушул нерсе көп эме кылат, убакытты алат да, жигиттер. Так, карап алдык, кайра кеттик, жигиттер. Так, мына, жигиттер, келдик. Буюрса, жана жерге бара коебуз кайра эле, ошол жерге, өлгөн жерибизге. Жанагы көрдүңөр, жыландар көрбөй калды, эчтеке, капкараңгы болупчу. Азыр ошол жерге барабыз эми, буюрса. Ушу үңкүрдөн чыккандан кийин жанагы биз өлтүргөн пауктарды же көмүштөрдү кайра пайда болуп калат, жигиттер, үйүбүздө. Ошонусу жаман болуп калды. Так, бара коюш керек экен. Жана коробканын ичине минута кете берет да, сумканын ичине. Ошол көрүнүп калса, эмне болот? Биз жоготуп алабыз вещилерибизди. Так, бул жака барабыз, бул жакта болчукпуз. Скорпион туруп, биз алардан аттап кете беребиз. Түштүк, обязательно. Жолдоштук по-любому артынан келе берет, скорпиондор артта кала берет. Эмне, жаныңар көппү, жаман эмес силердин? Все. Так, бул жерде дагы бир мына ящик болушу мүмкүн. Мына, жигиттер, ящикти алабыз. Түш, ящикти алабыз. Ящиктен бизде уровень берет, жигиттер. Бул жерде бизде уровеньде стойкость берет. Ушул жерде скорпион болуп калды. Так. Красавчик. Бирок өзүмө кечинде жолу дагы бир алдымдан уктап калышым мүмкүн эмечи. Карап туруп. Бул жака көргөнбүз биз. Могул жерден мындай эме окшоп кетти, титановый жылан болуш керек. 400 канча дейт? Балтаны алабыз биз да, жардам беребиз, жигиттер, баттаттан. Жардам беребиз. Красавчик, укташ мүмкүн го. Дагы бир өлтүрбөй, бул эми баттаттан өлтүрбөй. Өлтүр, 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 өлтүр. Все. Ошол жакшы да, жигиттер, мына жаныңарда динозавр бар, силерде ошо нейтральный коюп койсоңор, мага тийишип атса, азыр жылан же бирөө келип алыпчы, ошол биздин рапторубуз жардам берет, жигиттер. Раптор да уктап калбаса эгерде. Sonra түшкөндөн кийин улантабыз, жигиттер. Седло для птеранодона изучить. Сейчас мы его с вами сделаем. Седло практически готово, и у меня не хватает хитина. Ой, бай, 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 жаман уктадык го. Так, мунун эмесин караш керек эмес, мунун ичин караш керек, мунун ичин караш керек. Акырын көтөрүп келатат, оглушение деген болду, түшпөй атты уже. Дагы көбүрөөк көтөрүлсө, бул дагы уктайт. Так, ичине чертеждер түшөт, жигиттер. Ой, ишин жатып турбайбы магачы. Кереги жок мага, ушун жакшы бир чертеждер болсо, жакшы болуп кетмек. Так. Ой, жер көмүштө келатат го. Могу нерселерди биринчи өлтүрүш керек да, могуларды. Шашпа, шашпа, бирден, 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 бирден. Экиден, үчтөн жаалым. Биз экөөбүз өлөбүз го, силер канчасыңар? 30 чактылар. Бирден, бирден кылсаңар. Так, мындай кетти койгула. Бизге эттер керек жок. Комиссия салып коебуз, билесиңер э. Комиссия деп атабыз, тык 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 деп анда турбайсың сен, жерде тура бер. Ал жака бир барып келейинчи, эмне бар экенин көрөбүз э. Стоп, идеально. Ошол жерден туруп туруп. Так. Так, бул жакта эмне бар? Бул жерде дагы эме бар экен дейт, көрүңөр э. Бул жерде дагы ящик бар экен. Алабыз, сүрүп, дагы бирөөнү алабыз, жигиттер. Дагы эмне кылабыз? Стойкасын коебуз. Сен ушул калсаң, коюп тур, биз видео тартып атып э. Так, буякты уже текшерип бүттүк. Эми алыш керек берки артефакт жакты алыш керек. Ошол жакта дагы бирөө болушу мүмкүн да. Экөөбүз кеттик, карап тур. Ой, ошо дызаңдарчы. Секирип кетейинчи, убакыт жок. Айла жок эми, ата кылыш керек. Ошо экинчи атака деген ошол да, жигиттер. Үчтү. Аяктаган болот. Качтык, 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 качтык. Кеп да калды буларчы. Ну-ка. Кол менен отуруп койсочу. Көп деле көп кетти. Андатпайсың. Жардам бер. Всё. Всё, кеттик. Главное, жанагындай жыландарга попадать этпеш керек да. Так. Бул жакта жок. Жанагы биздин баягы ушул жолдо келдик э. Эми буну стоп кылабыз, жигиттер. Уже эмеси, миссиясы бүттү буюрса. Азыр меники эле калды. Мен байкаганга барып, азыр эмнени алабыз, артефакт ала алабыз. Бул жерден бул жерден биз эмебиз кереги жок, эчтекебиз пайдасы жок бул жерден. Так, кандай эме жерлерге түштүм да менчи. Бул жактан чуркап чуркап эле, бат баттан секирип секирип эле артефакт алабыз азыр. Эчтеке атканга кеч болбогойчу. Так, алтын алабыз. Алтын жерде бой болот. Таш, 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 таш. Аркабыздан келет, эле болот биякта. Кетишти го. Ага карап сүрүп туруш керек да, үч жакта көрүп болуш керекпиз. Өлүп калып туруппу? Азыр өлүп калып болдум. Йоо. Азыр первый удар болду, аркам толуп кетиптир го. Көрдүм. Өлдүм. Шектер. Жаман жетишти баардыгын э. Мазар жок, базар жок болуп. Көп хитимге жетишти, хитимдин баарын алдым э. Азыр мен кайра кирип чыгам, бирок по-любому алам. По-любому алам да кой, жигиттер, по-любому алышым керек менчи. Азыр биздин раптор жаныбызга келип турса, Жана вещилер кайра чогулуп келип калды. Ушинтип вещилерди чогултуп келе берсеңер болот, жигиттер, сонун нерсе да. Так, мына раптор уже мына бет мындай жакта эле күтүп алдым мына ишти, буюрса. Так, буда бүт нерсе бар да, жигиттер, сонун да. Эт десең, мына ушул жактан чогултуп алууга да, жигиттер, бир вариант ошол. Так, хитиңерчи, 200 канча болуп калды уже? Жакшы, аябай жакшы. Азыр голый эле кирип чыгам, азыр голый эле кирип, чууркап, эптеп аякка жетип алсам болот. Канча эт болду, карачы, жигиттер, канча эт бар мыякта, сонун турбайбы мында. Эле ушундай кылып, бир гана тери жок да, тери аз болуп калыптыр. Мага кереги жок, эчке кереги жок, кереги жок, кереги жок, булар да кереги жок. Так, муну да алабыз, могу жемиштерди алабыз, мынтип алабыз да, баттын баардыгын элечи буяка салып коебуз. Так, буюрса, эмесин динозавр вообще ач калбайт болуш керек эми э. Так, буларды койдук. Сен биякта токто, артынан келбе. Голый барып, пат паттан алып туруп, бияка үйгө келебиз, домой. Салып коебуз могу. Ошондуктан буну да салабыз. Ушу жанагы жерге чуркаш керек биз азыр. Всё. Так, мына жигиттер менен келип калдым бул жерге. Азыр мен бат баттан сол жака чуркаш керек, только чуркаш керек. Эчтекени карабаш керек, жигиттер. Мэ алдыда эмне чыкканын баарын карабаш керек, только вперед кетиш керек. Стаминаны бөгөн калбайбызбы эчтинчи. Бул жерден мындан чуркадыкпы? Так, бул жактан да чуркайбыз, вперед, только вперед. Бул эмелер мышейип турат азырчы. Так, эптеп мыяка кирип кетсем болду, жигиттер. Мыяка, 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 мыяка. Скорпион, тийбей турчу, тийбей тур, тийбей тур, мага тийбей тур. Всё, эптеп кирип алдымбы, жигиттер? Эптеп мына мына кош. Всё, ой, сал, бол, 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 болду. Эми өлө берсек болот, жигиттер, эми өлө берсек болот. Алдыкпы броня? Всё, уктадым уже. Азыр турабыз, жигиттер, улантабыз. Ой, бай, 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 бул көп жолу өлдүк го чё-то, жигиттер. Макул, азыр көрсөтөйүн. Так, лишний нерсенин баардыгын бияка салабыз. Мына, жигиттер, өзүңөр көрдүңөр, мага түшүп калды. Муну азыр мен чуркап барып, тиги эмес, броняга да салып калыптыр. Минуска кетип аттык го. Убакыт жок бизге, убакыт жок, убакыт жок. Так, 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 эмне бар экен? Мына нерсе кереги жок бизге. Так, жигиттер, мына келдик. Азыр буюрса рапторго отурабыз да, жанагы эмеселер айтып аткан жашыл лучтарга барабыз. Атын азыр билбейм, атын деп жазылып турат. Так, ада үчөө болот, бирөө мыякта жашыл 70 деп турбу, ошол сызык могу жакта болушу мүмкүн, бирөө кызыл мыякта болушу мүмкүн, көк болсо могу жакта болушу мүмкүн. Аттары эмне экен, мен да унутуп калдым. Азыр бат баттан ошол жака чуркай коебуз, биякта музыка коебуз. Так, кетти музыка. Так, жигиттер, могу жерде дагы бир эме бар болуш керек, карап коелу мыякта да алып алып туруп, жашыл лучка чуркай беребиз. Так, бат баттан ала коебуз. Всё, алдык. Эми бияктан кайыш керек, артта динозаврлар. Сас эң жаман нерсе да, саста көп динозаврлар бар. Абайлап карабасаңар, өлтүрүп кетет. Дальше кеттик. Так, жигиттер, мына жерде алазаврлар бар экен, абайлабасаңар, ушундай жолдун жээгинде, суу жак бетте ушундай алазаврлар бар жүрөт мындай. Булар өтө опасный нерсе, жигиттер, өтө жана куу нерселер болот. Бияктан качабыз, буларга жолобош керек, жолосок эмне, бизди да кошуп өлтүрүп кетет. Так, мына могу лучту айткам, жигиттер, чоң жашыл. Азыр ошол жака барабыз. Так, жигиттер, жигиттер, жигиттердин гүлдөрү, мына, буюрса, келип калдык. Бул кайсы бети менен аягат экен, кирет экен? Так, бул жак менен кирсе болбойт экен. Так, мындан айланып барабыз. Азыр ушундай жапжашыл болгон эмне бар экен? Анын атын да билбейм. Азыр жанына баргандан кийин аты чыгат болуш керек, жигиттер. Чын, көп деле билбейм ушул арктардын. Так, могу жеринде көпүрөбүз бар экен, жигиттер. Көпүрөсүнө киребиз, кайрылабыз сол жака. Так, келип калдык. Чоң ушундай болгон жашыл нерсе бар экен, мындай болгон, көрүп атсаңарбы, жапжашыл болгон ушундай луч бар экен. Ушуну салышыбыз керек экен. Ичине салсак, бизге лут берет дейт. Так, аласыңар могуну. Так, аты эмне экен? Терминал дейт, обелиска дейби, обелиск турбайбы. Так, киребиз да, могу инвентарды басабыз. О, бир нерсе болот азыр. Опа, бир нерсе түштү. Опа, броня деген. Мына жигиттер ушул жакта турбайбы, көрсө. Мен билген эмесмин да мага. Дагы эмне эле кетпедим могу. А, бул бальзам жана, жигиттер. Бул жана динозаврларды үйрөтүп аткандан кийин ушул бальзам берсеңер, эмне болот? Бат баттан үйрөнөт. Мага броня берди, анан кийин кирка берди, жигиттер. Так, канча экен бул жерде прочность дейт? 102 дейт, урон 40 дейт. О, мына броня деген ушул жактан алса болот экен да. Ушул өңкүрдө канча жолу кирсең да, жигиттер, ушинтип бизге берет экен. Так, жигиттер, жигиттер, ушу менен коштошобуз. Арк 9 ушу менен бүтүрөбүз, жигиттер. Кызыктуу болсо, лайк баскыла, комментарий жазгыла, жакпаса, дизлайк баскыла. Мага эчтеке болбойт, жигиттер, мен мага баардыгына ыраазымын. Алла ыраазы болсун, жигиттер. Силер менен мен, Арк Кыргыз, ушу менен коштошобуз. Комментарийге жазгыла, сурооңор болсо, Телеграм бар, жигиттер. Телеграм ушул видеонун алдына калтырып кетем, Дискордто да калтырып кетем, жигиттер. Лайк басып, комментарий жазып койгула. Пока.